баштаган иштин аркасынан бүгүнкү күндө ошо районубузда чоң өнүгүү болуп жатат. Катардагы жумушчудан баштап өкмөт башчыга чейин жетип, Кыргызстандын өнүгүүсүнө ополтодой салым кошкон Кыргызстандын биринчи геологу Апаз Жумагулов быйыл 90 жашта. Бүгүн бул юбилейлик иш-чара Кочкор Ата шаарында жогорку деңгээлде белгиленди. Анда алгач Жумагуловтун ишмердүүлүгү тууралуу видео тасма көрсөтүлдү. Кыргыз Республикасынын өнүк жайында эмгек сиңирген кызматкер, геология илимдеринин кандидаты. Геология боюнча жазылган бир канча илимий эмгектин автору. Республикалык маанидеги бул чоң иш-чара алгачкылардан болуп Жалал Абад жергесинде белгиленип жатышы жөн жерден эмес. Анткени Апаз Жумагулов Тоокен өнөр жайындагы 22 жылдык эмгек тажрыйбасынын 16 жылын мына ушул Кочкор Ата шаарындагы Кыргыз нефти газга арнаган. 1959 жылы Москвадагы жогорку окуу жайды аяктап келген Жумагулов алгач ишин Чаңгырташ участкасынын башкы геологу болуп баштап, Кыргыз нефть башкармалыгынын башкы инженери даражасына чейин жеткен. Ал мунай тапмарларына суу куюунун жаңы ыкмасын ачып ишкелиргизген. Ошол эле жылы мунайдын пластка агып келүүсү көбөйүп, мунай өндүрүү 4 эсеге өскөн. Урматтуу Апаз Жумагулович, сиздин Кыргыз мамлекетинин түптөрүшүнө жана өнүгүүсүнө кошкон салымыңыз чоң экенин билебиз. Бүгүнкү жаштарыбызга сиздин басып өткөн жолуңуз, кесиптик бай тажрыйбаңыз жана адамдык бийик сапаттарыңыз десек болот. Апаз Жумагулович, кутман курак 90 жашыңыз дагы бир жолу кут болсун. Буюрса сиздин 100 жашыңызды да чогуу белгилеп, ушактан дагы биз той өткөзөлүк. Апаз Жумагуловтун тагдыры аталган тармактын оор абалына, кыйын учуруна туш келген. Ошол убакта ага чоң ишеним жүктөлүп, алгач кадрдын жоопкерчилиги жана кесипкөйлүгүн жогорулатуу менен бул абалдан чыгып өлкөнүн өндүрүш тармагын алдыга жылдырган. Ошол учурдагы мына ушул инсандын эмгегинин арты менен бүгүнкү күндө да бул мунай жана газ өндүрүүчү Кыргыз нефти газ алдыңкы тармактардын бири болуп келе жатат. Апаз Жумагуловтун эмгегинин салымы менен 1995 жылы Кыргыз нефтигаз ачык акционердик коому менен Петро Кыргызстан жоопкерчилик чектелген ишканасынын ортосунда Кыргыз Петролиум компани жабык акционердик коому биргелешкен ишкана түзүү жөнүндө келишим түзүлгөн. Кесиптешибиз Апаз Жумагулович ал кезде премьер-министр болуп иштеп жаткан жана бул майдын кайра иштетүүчү заводун куруу маселеси биздин ишкана үчүн канчалык маанилүү экенин жакшы билген. Бүгүнкү күндө Кыргыз нефтигаз ачык акционердик коому жана Кыргыз Петролиум компани мамлекеттик жана Жалал Абад областындагы эң ири салык төлөөчүлөрдүн бири болуп саналат. Бүгүнкү иш-чарада мына ушундай өндүрүш тармагын эле эмес, облустун, республиканын өнүгүшүнө салым кошкон бул инсанга Нокен районунун ардактуу атуулу наамы ыйгарылып, Кочкор Ата шаарындагы эс алуу жайынын ысымы ыйгарылды. Дайыма кочкордалыкмын деп кайрда болбосун ушул сөздү айтамын. Кайрда болбосун илгери Ленин району эле Жалал Абад облусу, бүгүн Мокен району Жалал Абад облусунун кишисимин. Ушул жерде мен чоңойдум. Кочкор Ата менин канатымды жайды. Кочкор Атадан мен силердин тапшырыңар менен, силердин баягы батаңар менен башка жерге барып ушул жерде колдоо отурганыңарга мен чын жүрөгүмдөн ыраазычылыгымды, рахматымды, эң бир жакшылыктарымды каалагым келет. Рахмат силерге. Адамдын эмгеги жасаган өмүрүнүн узактыгы эмес, мекенине кылган ак кызматына, анын өнүгүүсүнө кошкон олуттуу салымына, өзгөчө сиңирген эмгегине жараша бааланат эмеспи? Бүгүнкү күндүн каарманы дал ушундай инсандын катарын толуктайт. Анткени Апаз Жумагулов совет доорундагы өткөн мезгилде мамлекеттин өкмөтүн жетектеп келген. Эгемендик алгандан кийин да кайрадан эле өкмөттү башкарган. Мамлекеттүүлүктүн пайдубалы бузулбаш үчүн зор иштерди жасаганы бүгүнкү иш-чарада бир ооздон айтылды. Бишкек шаарын жаңылануда ошол убакта Фрунзе чоң. Андан кийин мен өзүм лично билгеним сизге бул Манас миң жылдыкты өткөрүүдө оргкомитеттин төрагасы болуп иштедиңиз. Ошол кыргыздардын дүйнөгө таанылгандардын бири Манас миң деп мен жеке оюм бар. Кийинки чоң маракеде Ош 3000'din dağı оргкомитетин siz başkardınız. Жалал Абаддан Özgün'ge çıkan жолду
akçası çeşilbey turganda şolda sizdin личный инициативаңыз менен бүткөн буну дагы жаллабаттыктар эртең ошто болсо оштуктарга да айтып койгому мен өзүмдү милдеткер деп сездим. Уагында Советтер Союзунда 2 доордо премьер-министр болуп иштеген, абдан чоң тажрыйбасы бар деп анан президент тапшырма берип, бүт өкмөт мүчөлөрүн чогултуп, анан мурунку ушул Апаз Жумагул иштеп аткандагы жетекчилерди чогултуп, ушул 2 өкмөттү мына бирине бири өткөсүп берген деп ушуларды сыйлап, мындай сый урмат көргөзүп, экинчиси баягы тажрыйбаны бөлүшү деп айтылат да. Мына бүгүнкү айтылган сөздөр, ушул жерде куттуктоолор, мына кийинки бүгүнкү иштеп аткан кыргыз нефтегаздын мына жааматына, областтын жааматына, райондун жааматына өтөт да. Өлкөнүн кандай гана жетишкендиктери, гидроэнергетика, электр кубаты, нефти жана газ, курулуштар, жол суулары, суу куруу, айтор кайсы жагын албасын Апаз Жумагуловдун тиешеси бар. Мына ушундай улуу инсандын тирүүсүндө баалап, юбилейлик мааракесин өткөрүү республикалык деңгээлде колго алынууда. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Нокен району.